hiçbir siyasi toplumun tabaktaşı mesinde Kırgız çaytkanda. Bırak analiz başta. Bırak analizde görüp atanda. Çin'e çaytkanda buna ki Ağuy'un içinde göpçülüğü hazır kımı aldı. Göpçülüğü. Kişindeki jönököy intriga siyaktı cumhurlarımın nalegeken de göpçülüğü. O sonunda ben işenem bizden komandağa canı canı adamlar girip deyip de. Çınığı bizden askerler kuraldı güçtür. Dayar bu ce yok bu mamlekette korkuğun bu. Bırak hazırınca natija yok da natija. Emne için? Emne için kanca yok. Kanca vakit gerek de? Asgar Akayış gergendin sebebi ona hazır kısayesi tutkunda oturgan adamdar dağı men özümdün göz kırışım boş orçı gerek de. Gimde Taşıyev Mırzanı görelek ben tanışalık. Prezidenti üstümden bir gönce yolu söyleştim. Anday nefseni sezbedim. Ankene UKMK bu publikaya çıkıp, medyaya çıkıp ведомство эмес да, мунун өзүнүн ички дүйнөсү, өзүнүн кылган иши тынч болуш керек да, тынч. Ууданы берсем, уадамда туруктуу адаммын да. Кийинки президенттик шайлоодо өзүңүздү президент катары көрүңүз келе. Талатбек Мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы. Кайрадан убакыт таап, маектешүүгө макулдук бергендигиңиз үчүн ыраазычылык билдирем. Жана алды менен жаңы кызмат ордуңуз менен куттуктайм. Рахмат. Өзүңүздү бул кызмат орунда багы бир ай убакыт боло элек, бирок баштап жатасыз. Кандай сезимдер болуп атат? Эми бир ай эмес, указ чыкканы бир айга жакында калды окшойт, бирок мен жумушка киришкеним 2 жума болду элек, 1,5 жума болду. Ошо 1,5 жуманын жарымын командировкада болуп келдим. Ошондон бу жумуш кандай экен, жумуштун кыйынчылыктары болбосо кимдер менен иштешип атабыз, бу дагы так алегиче мен түшүнө элекмин. Азыр изилдеп өзүм көрүп таанышайын деп атам да, ушул маал болуп атат азыркы маалда. Эми сиз азыр Кыргызстанда жаңы түзүлгөн ошо жогорку кызматка дайындалдыңыз. Бул кызматка келишиңизде президент ошо сиздеги бай тажрыйба, сиздеги интеллектуалдык деңгээл менен байланыштырды да. Анан бирок ошол эле учурда бул дайындалууну айрымдар мындай саясий сүйлөшүү катары карагандар дагы жок эмес, анткени сиз буга чейин бийликтин айрым бир кадамдарын сынга алып келгенсиз да. Анан мындан улам суроо жаралат, ошо коомчулуктагы айрым суроолорду да бере албай кое албайм. Сизде президент менен бир кандайдыр бир маселе боюнча же ушул дайындалуу боюнча мындай саясий сүйлөшүү болду же бир консенсуспу, эмне болду? Бу эми жаңы бийлик ушул өткөн октябрь 20-нчы жылдын октябрынан баштап жаңы бийлик келгени дароо бүгүнкү биздин президентибиз, президент мырза кайрылып чакырган, сүйлөшүп ушул жардам бергиле деп да, маселелер боюнча деп. Ал маалда өткөн октябрь айында мен мүмкүнчүлүгүмдө болгон эмес, анан кийин азыркы бийлик легитимдүү болгон эмес ошол маалда. Анан кийин биз сүйлөшкөндөн кийин бир чечимге келгенбиз, бир 6 айдан кийин жолугуп ошондо көрөлү деп. Бирок мен сөзсүз иштейм деп да убада берген эмесмин, бир канча шарттар боюнча сөз болгон. Ушундай шарттар менен иштесек сөз жардам бергенге мен даярмын деп да. Анан кийин жок жөнөкөй гана пост алып, анан кийин пост отуруп постко ээ болуп калып ошону менен тынчып калды деген мага кереги жок деп да. Ошондуктан ошол маселелер боюнча сүйлөшүү болгон бир нече жолу. Бир айдан ашык сүйлөшүп, кандай маселе менен, кандай өкмөттүн астында, мамлекетибиздин астында кандай кыйынчылыктар туруп атат, ошол маселелерди кантип чечиш керек, ошол боюнча сүйлөшүүлөр болуп, анан кийин бири бирибизди түшүнүп, макул болгондон кийин анан кийин мен сунушту кабыл кылдым. Баш мыйзамда бул кызмат орду каралган эмес, анан бул айрымдардын пикири боюнча сиз үчүн атайын ойлонулуп табылган мындай орган Орусияда гана бар деп дагы айтып келишет. Бул жагына кандай пикирдесиз? Чыныгы мурдагы Советтер Союзунун ичинде болгон республикаларда мындай пост азырынча жок. Биринчи пост Орусияда чыккан. Постту ээлеген адам мурунку президент жана премьер-министр Дмитрий Медведев. Анан кийин биздин өзүбүздүн структурада сүйлөшүп келип, анан кийин ушул маселеге келгенде
ar kaysı oylor boldu da. Anan kiyin jönökөйлү посту ээ болуп, ар кандай посттор сунушталды. Ачыгын айтканда да. Бизде болобу же ал сыр боюнча калсын? Жок, эми ал маселе өз үстүн арабызда гана калсын. Анан кийин мен ойлойм, азыркы маалда менин өзүмдүн тажрыйбам, өзүмдүн билимим жана кесибимге таянганда мен ушул маселелерден жакшыраак, көбүрөөк мамлекетке жана өкмөткө жардам бере алам деген ой менен ушул постту сүйлөшүп, ушул пост боюнча анан кийин келишимге келдик да. Анткени өзүңүздөр билип атасыз, коопсуздук тармак бул жалаң гана коопсуздук эмес, бул өкмөттүн ичиндеги же болсо сырткы коопсуздук. Коопсуздук деген мааниге ар кайсы тармактар кирет, экономикада кирет, эл агартуу, маданият, саламаттыкты сактоо, идеология, жаш муундарды тарбиялоо, ар кайсы тармактарды караштырып, анан кийин мамлекеттин кызыкчылыгы, мамлекеттин коопсуздугу деген мааниге кирет. Ошондуктан ошол тармактар боюнча сүйлөшүп болуп туруп, анан кийин ошол постко мен жардам бергенге даярдыгымды билдирдим дагы ушул келишимге келдик. Анткени азыркы маалда өзүңүздөр көрүп атасыз, Советтер Союзу урагандан баштап бүгүнкү күнгө чейин Кыргызстандын ичинде чыныгы мындай өкмөттүн структурасы туруктуу жана орусча айтканда вертикаль власти деп айтат, ошол орноп тур да. Мына 30 жылдан бери канча президент болду, орноп тур. Анан кийин мына 1,5 жума болду мен жумушка киргениме жаңы баштап, ошону сезилип атат да, структура жоктугу сезилип атат. Ошондуктан менин оюм ушул тармакта жардам бериш керек. Талатбек мырза, негизи көпчүлүк эксперттер сиздин кызмат ордуңузду өлкөдөгү экинчи адам катары же вице-президент статусундагы орун катары баалап жатышат да. Демек сизди ушул маселеде өтө бир чоң мындай үлкөн рычагтар бар экен, бар деп айтсак болобу? Эми бул айтканы мен да угуп атам, көрүп атам да айткандарды. Бирок мен ойлоп атам, бир аз туура эмес да. Анткени бул коопсуздук тармакта президенттин орун басары катары көп маселелерди талкуулап, анан кийин сунуш кылып кеңеш бергенге ылайык пост да. Анан кийин вице президенттик мындай чечимдерди кабыл алуу эмес. Ошондуктан бир аз мен ойлойм, пост дагы өзүнчө жаңы пост да. Анан кийин ушул постту ким болбосун, мен азыр постто отурам же дагы башка бирөө болобу, кантип өздөштүрүп кетет, кантип иштейт ошол кишиге, ошол кишиден да көз караңгы, көз кара мындай ошол кишиден эметет да, таасири кандай болот экен. Иштей алса иштеп таасирде болушу мүмкүн, анан кийин жок, иштей албаса анда ким болбосун, кандай пост болбосун анын мааниси да болбой калышы мүмкүн да. Ошондуктан азыркы маалда менин өзүмдүн ишенгеним ошол президентке жана президенттин командасына өзүмдүн көз карашымды айтып, мындай эч бир тарапты колдобой да, туура мамлекеттин кызыкчылыгы, мамлекеттин коопсуздугуна эмне керек, ошол маселелерди көтөрүп, ошол маселелерди чечүүгө ар кандай жолдорду сунушташым керек да. Буга чейин биз билебиз, коопсуздук кеңешинин катчылыгы иштеп келген, бирок ал коомчулукта мындай бир чала жан же болбосо жөн гана кеңеш берүүчү бир орган катары эсептелчү да. Эми коопсуздук кеңеши статусу бир топ жогорулап жатат, анан бирок ошол эле учурда эгерде сиз ойлогондой эл сизге ишенгенде иштер жасалбай калса, бул келечекте сиздин буга чейинки топтогон кадыр баркыңыз, сиздин репутацияңызга таасирин тийгизет деген дагы ой жаралбайбы, же андай ой такыр жокпу? Мен эми адам баласы да, өзүнүн жумушун же келечектеги пландарды ойлоштурганда ар кайсы жолдорун ойлоштуруш керек. Бирок мен жаман тарабын ойлогон жокмун да, колдон келишинче жардамды бериш керек. Азыркы маалда бул президент эмес, президенттин командасы эмес, өлкөбүзгө, элибизге жардам бериш керек да. Азыркы маалда ушундай кырдаалга келип такалдык. Анткени көйгөйлөр деп кыйынчылыктар көп болуп атат ар кайсы тармакта. Анан кийин ошону четте отуруп алып жардам бербей койсоң дагы сындап отуруп атат, колунан келген жардамды бербейт деген дагы сөз болот да элден. Анан кийин эми мүмкүнчүлүк бар, президент менен сүйлөшүп
makuldaştık. İşeniç var. O zaman da neyimi görüyoruz? Kanday oladık yani. İşeniç var. Bunday 18 de söylüyorsun. Ama gen o iş yüzünde kanday oladık yani neyimi turmuş görsetti. Ben hazırınca işeni vatam. Biz işleşip göptüğün meselelerde çeçelavuz ko degen oyun var. İşen için var. Улуттук коопсуздук деген маселе дайыма Кыргызстандан да приоритет берилип келди. Бирок ал канчалык деңгээлде буга чейинки кабыл алынган стратегиялар, башка программалар ишке ашырылды, ал башка маселе да. Бирок ушул жагынан келгенде эми сиздин баягы деңгээл, сиздин аналитика менен жаңы концепция даярдалып жатабы? Эгер ал жатса, эң сиз өзүңүз приоритет берген багыттар кайсылар болот? Тура сөз суроо болду, анткени мурунку концепцияда бар болчу, бу коопсуздук стратегия деп да. Азыр жаңы стратегия боюнча секретариаттагы иштеп атат, анан кийин эксперттер да иштеп атат да бул маселе боюнча. Мен ойлойм, жакын арада жаңы көз караш стратегия боюнча, улуттук коопсуздук стратегия боюнча жаңы көз караш пайда болот деп ишенем. Анан кийин сиз жана сурооңузду айтып кеттиңиз, мурун коопсуздук кеңештин анча деле чалажан мындай мааниси жок болчу деп да. Туура айттыңыз, анткени ошондой болчу. Бирок ушул жакын арада апрелде өзгөчө жанагы чек арада тажиктер менен Кыргызстандын арасында жанжал чыгып кетти. Ошондон кийин улуттук биздин коопсуздук кеңештин катчысы да алмашты. Өзү тажрыйбалуу генерал Иманкулов келди да. Ал дагы мен ойлойм жакшы мындай күч катарында бул коопсуздук кеңешке жаңы кан катарында да мурун иштеп кеткен киши, бирок азыркы маалда мен ойлойм өтө керектүү нерсе болчу. Ошондуктан ошол генералдын келгени да жакшы болсун да. Анан кийин эми мен дагы келдим төрөган орун басары болуп, эми биргелешип коопсуздук кеңеш жакшы сунуштарды даярдап, жакшы оорчундуу маселелерди көтөрүп, ошолорду чечүүгө жардам беребиз деген ишенчибиз бар. Биргелешип иштешип атабыз. Коопсуздук кеңеши бул мамлекеттик башкаруудагы эң маанилүү орган. Мисалы, Орусияда өкмөт бул техникалык аткаруучу гана, ал эми коопсуздук кеңешинде толугу менен бир саясий чечимдер кабыл алынат экен да. Муну менен айтайын дегеним, ошо коопсуздук кеңешинин курамына бул саясий элита дагы үлкөн жетекчилердин бардыгы мүчө катары кирет да, туурабы? Эгерде ушул жагынан алганда сиз үчүн сиздин укугуңуз ошондой таасирдүү фигураларга канчалык деңгээлде жетет болду экен? Сөздүн төркүнүн түшүнүп жатсаңыз керек. Туура айттыңыз, азыр мисалы башка мамлекеттерди алганда коопсуздук кеңешинин ичинде туруктуу мүчөлөрү бар, анан кийин жана убактылуу ар кайсы маселелерге мындай талкуулаганга чакырышат да. Азыр дагы биз жаңы секретариаттын положениясын карап чыкканда ошондой сунуштар бар да. Туруктуу мүчөлөр болуш керек дайыма, анан кийин ар кайсы маселелерди караганда башка ведомстволордон адамдарды чакырыш керек эле да. Ошондуктан бул коопсуздук кеңештин статусун көтөргөнгө аракет кылып атабыз да. Жалаң гана мындай оорчундуу адамдарды чакыруу эмес, бирок оорчундуу адамдар менен дароо саясий чечимдерди кабыл алуу. Булар мисалы өкмөт башчы, УКМК жана башка структуранын жетекчилери сөзсүз бул туруктуу мүчөлөр болот да. Ооба, туура. Ошондуктан эми биз мындай структураны азыр түзүп атабыз. Ошол структура кантип иштеп кетет, эми ошол мүчөлөрдөн да, мүчө болгон адамдардын колунан иштей алабы же иштей албайбы, ошондой кабыл алынган чечимдерди ишке ашыра алабы же жокпу, же болбосо 32 айтылган боюнча ишке ашырылбай калабы да. Мен ойлойм, бул коопсуздук кеңештин мүчөлөрүнөн анан эметет да, келечекте көрүнөт кандай болот экен. Бирок биз мына сүйлөшүп, күнүгө сүйлөшүп, генерал Иманкулов менен сүйлөшүп, ушул маселелерди талкуулап иштешип атабыз. Мен терең ишеничим бар, ушул жакын арада ушул чоң чоң чечимдер кабыл алынат, ошол чечимдер ишке ашаарына мындай үмүтүм бар да, ишеничим бар. Бирок 100% мына ушундай болот деп айта албайм азырынча, анткени жумушту жаңы баштадым, ким менен иштешебиз жаңы таанышып келатам.
Бирок көптөгөн маселелер бар экен да. Администрацияда да көптөгөн маселелер бар экен. Өкмөт ичинде да көптөгөн маселелер бар экен да. Ошол маселелерди чечмейинче мен ойлойм, чоң маселелер чечүү бир аз кыйыныраак болот го. Ошондон тезден тез чоң-чоң суроолорду коюп, ошо сунуштарды берип чечүүгө аракеттенебиз. Коопсуздук, башка ошо негизги мындай орчундуу маселелерди чечүү ириде сиз айткандай кадр маселесине келип такалат да. Сиз буга чейинки маектериңизде дайыма кадр тандоо маселеси жөнүндө ушунчалык жүрөгүңүз күйүп айтчу элеңиз да. Эми бул ирет ошо коопсуздук кеңешинин төрагасынын орун басары катары кадр маселесин чечүүдө түздөн-түз президентке сунуштарыңызды айта аласызбы? Албетте сиздин компетенциянын чегинде. Албетте. Ошол маселени биз сүйлөшүп макулдашканбыз. Демек ошол маселени көтөрүш керек. Азыркы приоритет катарында Кыргызстан үчүн мен ойлойм тышкы коопсуздук маселелери туруп атат да. Ошол маселелерге көбүрөөк азыр убактым кетип атат. Бирок эң негизги маселе ошол маселелерди чечкенден кийин же болбосо ошон менен бирге азыр кадр маселелерди сунушташ керек. Анткени эми ачыгын айтканда мына 1,5 жума болду да жумушка киргениме. Ар кайсы адамдарды көрдүм да. Иштешип көрө элекмин эми сындаганда да туура эмес болуп эсептелет да. Анткени 1,5 жуманын ичинде өзү көрө койду деп. Бирок анализ бирок анализди көрүп атам да. Чыныгы айтканда мынакей Ак үйдүн ичинде көпчүлүгү азыркы маалда көпчүлүгү кичинекей жөнөкөй интрига сыяктуу жумуштар менен алек экен да көпчүлүгү. Кимдер менен ким чай ичишип атат, кимдер менен ким кагазды бир кабинеттен бир кабинетке алып барып санариптештирүү деген маселе такыр жок да. Азыр мына биз 21-чи кылымдабыз. Бул кагазды мурункудай жаздырып, анан кийин кол койдуруп, анан бир кабинеттен бир кабинетке алып барып, анан кийин дагы бир мен ойлоп атам, мындай өтө коопсуздук тармагындагы өтө мындай конфиденциалдуу документ болсо дагы бир жөн. Анан кийин жөнөкөй кичинекей документтерди, командировочный расходторду, ошонун баардыгын печатать этип, анан кийин кагазыңды чукап алып, тияк алып бар, бияк алып бар деген биз бул 20-чи кылымдын эмеси да. Азыр биз 21-чи кылымдабыз. Азыр убакыттын баардыгы ага өттөш керек да. Отуруп компьютер менен жибер же болбосо телефонуңдагы бар болгон компьютер менен бир системаны киргизип койсо иштеш керек да. Ал дагы кире элек экен да. Ошондуктан менин биринчи өзүмдүн көз карашым азыркы маалда көбүнчө элдин убактысы ушундай майда чуйдага кетип атат да. Кээ бир ойлойт экен кайсы кабинетке кирет экен, кандай кабинет алат экен, ошол саясат менен алек. Кээ бирөө кандай машинени алам, ошол саясат менен алек болуп таптакыр башкача да. Ошондуктан мен ойлойм ошондой маселелерди жоюш керек тезден тез. Анан кийин эми администрацияда жаш балдар да бар экен, чыныгы мындай билими бар, көз карашы туура балдар бар экен. Бирок алар оорчундук позицияда эмес да. Оорчундук позицияларда мурдагы эски көз караш менен отурган адамдар да бар экен да. Кээ бирөө болсо мындай бюрократтык подход менен иштеген адамдар да мындай эски ыкмага көнүп алган дейли. Кой мен айтсам дагы туура эмес таарынабы таарынбайбы деген сөздөр болуп атат да мындай сүйлөшүп келсем. Кээ бирөө мындай бул бюрократия да ар кайсы мамлекетте болот бизде да бар да. Анан кийин өзү түшүнүп турат бул маселени чечиш керек мындай болбош керек да. Бирок сунуш кылгысы келбей бир аз тартынып тургандар да бар экен да. Ошондуктан ошондой подходтон биз алысташыбыз керек сөзсүз. Анан кийин маселе туура эмес иштелбесе муну көтөрүп айтыш керек. Мен журналист катары баягы журналисттик тажрыйбамда ошо кыргыз саясатындагы интригаларды көп эле байкагам, кездештиргем, уккан жайым бар да. Анан сиз бул кызматка келгенде менде бир ой пайда болду жеке өзүмдө. Кыргыз саясатындагы интригаларды тышта жүргөн Талатбек мырза эми кантип өздөштүрүп ошого сүңгүп кирет болду экен, сүрүлүп калбас бекен депчи. Тышта эл аралык интригада ушул көрүнүштөрдү мындай кантип өтчү элеңиздер? Эми интрига деген бюрократияда ар бир мамлекетте бар. Ошо мамлекеттин элинин өзүнүн каада салтына жараша, өзүнүн менталитетине жараша да. Сизге деле тааныш. Анан кийин эми мен ар кайсы мамлекеттерде иштедим. Менин кол астымда ар кайсы мамлекеттин жарандары иштеди. Алардын менталитетин түшүнгөнгө аракеттендим. Анан кийин бир
Kıyınrak bulut, birinci o maldan, yani gündürüp komandanın tüzüş gerek, bir geçteş gerek de. Ana gün darole girip, ana gün sındap kritikalagan tura mesta. Bırak, men öyleyim uzak çoyvoy göz garajlarda aytıp sunuşlarda beriş gerek. Bırak, intriga degen nerse, bu аргайсы органдын башында турган адамдын колунда да саясий эрк болсо, мисалы бизде азыркы маалда президентибизде саясий эрк бар болсо, анда сөзсүз өзгөрүүгө барыш керек. Кой тиги тарынып калат, бул тарынып калат деген болбош керек да такыр. Анан кийин бул иш жүзүндө ошол ойлогон ойлорду жана кайтып атпайбыз, революционный деп да, мындай бир аз алдыга барып коркпош керек да, ыкчам жасаш керек да, коркпош керек чечим кабыл алуудан. Анткени катаны ким жазабайт? Эчтекени кылбаган адам гана жазабайт да. А бирдемени кылган адам сөзсүз ката да болот, жеңиш да болот да. Ошондуктан мен ишенем биздин командага жаңы-жаңы адамдар кирет деп да. Анткени азыркы маалдагы мен көргөн эски көз караш менен адамдардан айрылыш керек сөзсүз. Kadrovoy meseleni sözsüz götürüş gerek. Bu meseleni ben öyle uzatpay, uzak vakitka koyboy da tezden tez çeşpesek anda çıkpay. Sanki ne hazır kımalda hükümet üstünde işte genin görü odağız da. Biraz bunday çeçimdü bunday çeçkin düğmesliğin sezli odat da. Sözsüz geliş gerek, buna mamunday sunuş var. Şu meselenin çeşit gerek de. Anan gün el bunday bürokratiya sayasatına girip etu açat da gövü. Sizden aytkan sözünüzden ulan, mende bunday oy payda oldu. Negizi güz menen uşu kırgız sayasatında jol bolsa mamlekettik atkaruu bilginde degele mamlekettik organdarda kadırdık bir top özgörülör boluşu mümkün eken de. Siz bağı президент Садыр Жапаровтун мурда кийин командасында болгон адам эмессиз, анын жакыны тууганы эмессиз. Бирок ошол эле учурда сизди ал өзүнүн командасына чакырды. Сурайын дегеним, сиздин жеке өзүңүздүн командаңыз барбы? Менин өзүмдүн командам бар. Бирок көп чоң команда эмес, бир 10 чакты 20'a жетпеген бир ишеничтүү адамдар бар да. Мындай адистер деп эсептесе болот, технократ катарында ар кайсы тармактарда көп жылдардан бери билими да жогору, тажрыйбасы бар адамдар бар. Бирок кээ бирөө иштеп кеткен мамлекетке, ар кайсы деңгээлдерде кээ бирөө иштеген эмес да, такыр. Ошондуктан менин өзүмдүн команда мынакей бар деп туруктуу команда, чоң команда жөнүндө мен сөз кыла албаймын. Бирок сиз туура айтып кеттиңиз, мен президенттин да командасында эмес, мурунтан бери башка командаларга да кошулган эмесмин. Эч бир саясий топ менен табакташ эмесмин да, кыргызча айтканда. Жок, жалгыз эмес. Эми менин көз карашымды колдогон кишилер көп эле. Ошол кишилердин жана ошолордун арасынан активдүү мүчөлөрдүн колдоосу менен ушул ойлор менен келип атабыз да, бир мамлекетибизди өзгөртсөк деген. Анан кийин эми команда ар кандай команда болсо мүмкүн. Чакырасыз ба аларды командаңызды? Албетте чакырыш керек. Жалаң гана менин командам эмес, ар кайсы командада азыркы маалда өтө керектүү нерсе Кыргызстан үчүн. Бул орусча айтканда консолидация да. Ар кайсы саясий күчтөрдү бириктириш керек. Менин өзүмдүн көз карашым. Аларды бириктирбесек, мынакей биздин команда жалаң гана мекенчил партиясы же болбосо Ата Журт Кыргызстан партиясы же болбосо дагы бир партиянын мүчөлөрү бизди колдогон ошолор менен гана иштешебиз деген подход туура эмес да. Бул мамлекетти бириктирбесек, биримдик болбосо биз өнүгүп алдыга жыла албайбыз. Коопсуздук маселелери жөнүндө дагы суроолорду бергим келип турат, Алатбек мырза. Мына Америка Кошмо Штаты Афганистандан аскерлерин чыгарып кеткенден кийин Борбор Азия өлкөлөрүндө аскер базаларын алып келүү маселеси каралып жатат. Бул боюнча бир топ эл аралык басылмалар жазып чыгышты да. Анан Кыргызстанда да АКШнын аскер базасы ачылат деген сөздөр жүрүп жатат. Бул канчалык деңгээлде чындыкка жакын? Эми Америка Кошмо Штаттарынын өкмөт тарабынан Орто Азия мамлекеттерине сунуш берилген. Биз ушул бизге база эмес, бизге убактылуу биздин өзүбүздүн аскерлер чыгып аткан маалда ушул
самолеттер қонып, анан кейін логистикалық борбор сияқты, транзит борбор сияқты мүмкіншілік берсеңіздер болады деп та. Анан кейін эми бұл саяси шешім. Анткени 20 жылдан бері Америка Қошмо Штаттары жана НАТО мамлекеттерінің күштері, құралды күштері Афганистанда Афганистанға жардам беребіз деген саясат менен келіп ашқан. Алардың жардамының нәтижесі мынакей азыр анық болып отырат. Ешқандай жеңішке же ешқандай мындай чыныгы жардам катары мамлекетке Афганистан мамлекетине көрүнгөн жок. Анан кийин биздин региондогу мамлекеттер, өзгөчө мына Афганистандын тегерегиндеги коңшу мамлекеттер, Иран болобу, Пакистан болобу, Кытай, Орто Азия мамлекеттери жана Россия, башка араб мамлекеттери көрсөтүп атат да, көп эле ачык сүйлөп атат. Мынакей 20 жылдын ичинде Америка жана НАТО мамлекеттери эч кандай берген убадасында туруп жардам бере алган жок деп да. Андан беш бетер тескерисинче Афганистанда согуш кычап, анан кийин элдин көпчүлүгү ушундай жаракат болуп, өлүмдөр да көбөйүп, согуш токтогон жок деп да. Демек алардын саясаты башка экен деген дагы суроолор туулуп атат. Ошондуктан азыркы маалда Америка Кошмо Штаттарына ушундай база бериш же болбосо убактылуу болобу, транзит мындай аэропортту берип, транзитный борбор катарында мен ойлойм, бул өтө чоң, өтө оор жана комплекстүү саясий чечим болуш керек. Ушул эле суроону улай сурагым келип атат да, 16-июнда болсо керек эле Женевада Путин өзүнүн кесиптеши Байденге кайрылып, Кыргызстандагы анан Тажикстандагы авиабазаларын ушул Афганистандагы кырдаалды бир координациялоо боюнча мындай убактылуу пайдалануу сунушун берген экен. Анан муну менен Орусия ушул Афганистан Американын Кыргызстанда авиабаза ачууга мындай коркуп жатат же чочулап жатат деп кабыл алууга болобу? Мен жана бир аз айтып кеттим, бул маселе өтө саясий маселе болуш керек да. Анткени Кыргызстан ОДКБ мамлекеттерин арасына кирет. Бул бир, экинчи бул коопсуздук маселе болуп атат. Америка Кошмо Штаттары мурунтан бир канча жыл Кыргызстанда Ганси базасын ээлеп, анан кийин Ганси базадан кеткен. Ошол маалда биздин жардамыбыз өтө керек болуп турганда, Кыргызстан дагы биздин биз менен ОДКБдеги болгон мамлекеттер дагы макулдугун билген. Бирок азыркы маалда бул суроого ушундай кайрылышка дароо жооп бериш мен ойлойм туура эмес деп да. Анткени баардык саясий болуп аткан окуялардын баардыгын мындай таразалап туруп, анализдеп туруп жооп бериш керек эле да. Анан кийин бул жооп бериш ар бир мамлекет өзүнчө жооп берген болбойт. Анткени биз коопсуздук тармагында ОДКБ мамлекеттери менен мүчө болуп атабыз, биз биргелешип караштырышыбыз керек да. Бирок заман да өзгөрүп атат. Мынакей азыр 21-чи кылымда кээ бирөө айтышы мүмкүн, ОДКБң иштебейт деп да. Көрбөдүкпү, ОДКБ деген иштебей калды, анан кийин ШОС мамлекети бар деп да. Бирок бизде жалпы региондогу мамлекеттердин көз карашы шектүү болуп атат. Америка Кошмо Штаттарынын саясаты ушул региондо эмнеге, максат эмнеде деп да. Ошондуктан мен ойлойм, ушундай сунушту кабыл алуу өтө кыйын жана азыр бул маселеге көңүл буруп колдоо туура эмес деп да. Мисалы Афганистандагы кырдаал, ошол талибандардын согуш аракеттери, борбор Азия, анын ичинде Кыргызстан үчүн канчалык деңгээлде мындай өтө коопсуздукту туудурат? Ушул багытта мындай Кыргызстандын өзүнүн бир коргоно турган рычагтары, мындай багыты барбы азыр? Эми өзүбүз коргоно турган рычаг багыттарды эми караштырып көрөбүз азыр биздин куралдуу аскер күчтөрү кандай экендигин да. Кыргызстандын ичинде мына инспекция болуп атат. Азыр биздин өзүбүздүн түштүктө, түндүктө болгон аскерлерибизди, техникаларды да. Бул бир. Экинчиден мынакей Кыргызстан менен Тажикстандын арасында болгон окуяда көрүп кеттик, биздин мүмкүнчүлүк кандай экен деп да. Чыныгы биздин аскерлер, куралдуу күчтөр даярбы же жокпу мамлекетти коргогонго, ал дагы көрүнүп калды да. Ошондуктан мен ойлойм, биз ошол тармагында көп аракет кылышыбыз керек. Жана
ошол коркунуч күчөп атпайбы? Афганистан, Пакистан тарабынан келе турган коркунуч күчөп атат. Ошондуктан жалаң гана Кыргызстан эмес, Орто Азия, Борбор Азиядагы мамлекеттер биргелешпейинче бул маселени биз жалгыз өзүбүз же Кыргызстан, же Өзбекстан, же Тажикстан чоңураак мамлекет болобу чече албайт. Биз биригип бул маселени караштырышыбыз керек дагы, биригип туруп коргоо маселесин мындай даярдык көрүшүбүз керек. Ушул маселени кароодо, чечүүдө Кыргызстан өзүнүн жакынкы эле коңшулары менен канчалык деңгээлде тең ата сүйлөшө алат да дегеним, чек ара маселеси болгондо, мисалы кыргыз өзбек, кыргыз тажик чек ара маселеси жаралганда биздин мындай саясий диалогтун мүмкүнчүлүгү мындай таасын байкалып калгандай сезилди да. Эми ачыгын айтканда туура акыркы маалда мен ойлойм биздин мамлекеттин мүчөлөрү ушул маселелер боюнча анча көп биздин коңшу мамлекеттер менен, биздин ОДКБ'ге кирген мамлекеттер менен маселелерди талкуулаганы көрүнгөн да жок да. Ошондуктан мен ойлойм ушул маселени эмне жетишпей атат? Биздин мындай лидерлик сапатпы же дагы башка объективдүү себептер барбы? Мен ойлойм себептер көп. Анткени бул жаңы бийлик келгени коңшу мамлекеттер да сындап карашты да. Бул бийлик туруктуу болобу же жокпу? Айткан сөзүндө тура алабы же жокпу? Булар менен келишимге келсе болобу же жокпу деп да. Ошондуктан ошол сыноо мөөнөтү узарып кетти деген ой болуп атат да мен үчүн. Бул жеке менин өзүмдүн оюм. Анан кийин ошол сыноо мөөнөтүн кыскартыш керек дагы, биздин коңшу мамлекеттер менен сүйлөшүп бир тил табышыш керек да. Албетте сүйлөшүп атат, албетте президент да барып сүйлөшүп атат. Мына Путин менен эки жолу жолукту, Казакстанга барып келди, Өзбекстанга барды, Тажикстанга да барып келди. Бирок азырынча натыйжа жок да. Натыйжа эмне үчүн? Эмне үчүн жок? Канча убакыт керек дагы? Мен ойлойм бул натыйжа жоктугунун объективдүү себептери да болушу мүмкүн. Анткени сүйлөшүп макулдашты, бирок ага дагы убакыт керек да. Ага убакыт керектиги мындай, бул өзүнө милдетин алып мен муну жасайм деген мамлекеттин башчылары ошону бүтүрүш керек да, жазаш керек. Анан кийин убада берип коюп жасай албаса, анда коңшу мамлекеттин дагы ишеничи жоголушу мүмкүн да. Ошондуктан ошондой кичинекей тактикалык жана мындай дипломатиялык жолдордо бир аз сунуш кылганда, келишимге келип мындай макулдашканда таразалап туруп анан кийин сунуш бериш керек дагы, таразалап туруп анан макулдаш керек. Сиз бул кызматка келишиңиз менен ушу чек ара такталбаган чек ара маселелерин чечүүдө мындай ыкчам, мындай толук кандуу жардам бере аласызбы, ошого ишенесизби? Мен албетте аракет кылам, колуман келген нерсени жардамды берип, кеңешимди берип да. Бирок бул нерсе узакка созулуп кетти да. Чек ара маселеси мен ойлойм ушул 30 жыл болду Советтер Союзу урагандан бери. 30 жылдын ичинде бир канча мүмкүнчүлүктөр болгон ушул чек ара маселесин жеңилирээк чечкенге. Азыр узарып эми ар бир мамлекет коңшу мамлекет болобу, достош мамлекет болобу, бирок өзүнчө мамлекет да. Алардын өзүнчүн өзүнүн улуттук кызыкчылыктары бар. Ошондуктан мамлекет күчтүү болуп турганда алар үстөмдүк кылганга аракет кылышат да. Мындай алсыз мамлекетке бир аз үстөмдүк кылып, алсыз мамлекет болсо өзүнүн кызыкчылыгын түртүп ишке ашырганга көбүрөөк мындай аракет, көбүрөөк убакыт кетет да. Ошондуктан биз азыр сөзсүз мына биздин коңшу мамлекеттер, 4 мамлекет бар: Тажикстан, Өзбекстан, Казакстан жана Кытай. Бул саясатта, тышкы саясатта, эл аралык мамилелерде эң негизги коңшу мамлекет менен маселе чечилиш керек да. Коңшу мамлекет менен ишеничтүү мындай мамиле түзүш керек да. Мамлекет коркпош керек, мына коңшу мамлекет буларды эмне болуп атат, булар бирдеме кылып жибереби деген ой кетпеш керек да. Ошондуктан ал ишенич даражага келиш үчүн чоң аракеттер болуш керек эле да. Тышкы саясат демекчи, Кыргызстандын тышкы саясаты жок экендигин, көп маселелер баягы консулдук анан протоколдук чечимдер аркылуу эле мындай кабыл алынып каларын дайым белгилеп келесиз да. Эми сиздин бул кызматка келишиңиз менен биздин тышкы саясатыбызда мындай өзгөрүү болобу? Бул өзгөрүү бардык тарабынан айтып жатам, бул кадрдык өзгөрүү, мамиле түзүү, приоритеттерди берүү өзгөчөлүктөрү.
Мен өзімдің көз қарашымды, өзімдің сұнушымды сөзсіз беремін. Өкімет басшысына мен бір ғана начальнигім бар, бүгінгі күнде президент. Андан башқа начальник жоқ менде. Ошондо мен өзімдің көз қарашымды, мен милдетімде де ошол жазылғанда сөзсіз президентке қауіпсіздік кеңесінің төрағасына сунуштарды бериш керек деп та. Анан кийин ал маселени ишке ашырыш үчүн чечим кабыл алыш керек. Чечимди коопсуздук кеңешинин төрагасы биздин Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров кабыл алыш керек. Демек, кабыл алуу тармагы анын колунда, чечимди кабыл алуу. Саясий эрк керек болот. Саясий эрк керек сөзсүз. Бирок мен тарабынан, мен өзүмдөн биздин мени менен бирге иштешкен мына коопсуздук кеңеши, коопсуздук кеңештин катчысы, секретариат бардыгы да мен ойлойм биз колубуздан келген жардамды бергенге, туура кеңешти бергенге даярбыз. Коопсуздук тууралуу сөз болгондо биз дайым эле тышкы коркунучтар, тышкы күчтөр деген нерсени көбүрөөк айтабыз да. Журналисттер ал тышкы күчтөр кийим, тышкы коркунучтар кийим дегенде эле мындай чала жан жооп алабыз. Бирок ички коркунучтар жөнүндө сурагым келип атат. Сиздин оюңуз боюнча бүгүн Кыргызстандын саясий коомдук процесстеринде коркунуч жарата турган ички коркунучтар кайсылар? Мен ойлойм, биримдик жок болуп атат Кыргызстандын ичинде. Жана айтып кетпедик ке, консолидация деп да. Саясий топтор отуруп ушул бир чоң столдун тегерегине отуруп атактуу ар кайсы саясий топтордун лидерлери ким болбосун, кандай сындабасын мамлекетти, өкмөттү биригип өзүнүн ой пикирин айтыш керек дагы. Азыркы маалда мен ойлойм саясий күрөш жүрө берет баары бир. Бирок азыркы маалда баардыгыбыз биригип ушул мамлекеттин келечегин ойлобосок анда биздин келечек анча ачык эмес. Консолидацияны ким биринчи таштап, ким кадам жасашы керек? Сөзсүз президент жасаш керек. Дагы бир маселе жөнүндө сурагым келип атат. Ички жагдайлар жөнүндө сөз болгондо, мына Кыргызстандын туңгуч президенти азыр Кыргызстанга келди. Кумтор маселеси боюнча өзүнүн жоопторун берип жатат. Бирок ошол эле учурда башка буга чейинки президенттердин баардыгы сүйлөшүүгө алып келиш керек, бир айынчага алып келиш керек деген маселелер айтылып атат. Кандай пикирдесиз? Консолидация деген ошол да. Мен ойлойм, баары бир Бакиев келиш керек, Атамбаев чыгыш керек деген ой бу же? Мен ойлоп атам, эми Бакиев маселеси боюнча көптөгөн талкуулар болуп атат. Анткени Бакиев алмашканда мындай башка күч саясий эме келгенде көптөгөн бир жүзгө жакын кыргыздын жарандары ошол переворот маалында эме дүйнөдөн качышты да. Ошол маселе өтө орчундуу болуп атат да. Аны мурунтан изилдеп келишкен ким кылды, аркасында ким бар деп да. Эми ал узак маселе. Ошондуктан Бакиев маселесин алганда мен ойлойм бираз кыйыныраак деп да. Бул маселени чечиш анан кийин ойлоштуруп изилдеп кандай болуш керек. Бул маселе боюнча сөз жокпу азыр? Жок, ал маселе жок, андай маселе боюнча жок. Мен ойлойм азыркы маселе бул Аскар Акаевич келгендин себеби мурунтан бери 16 жылдан бери туңгуч президент үйүнө Кыргызстанга келген эмес. Албетте кыргыз катары ар бир адам келүүнү каалайт. Анан кийин азыркы маалда мен ойлойм өкмөтүбүздүн башчысы менен бирге сүйлөшүп кумтор маселелери боюнча маалыматын бергенге даярдыгын көрсөтүп ошол себептер менен келип кетип атат да. Ал жакшы кадам деп эсептелет да. Анан кийин соц тармактарда дагы окуп атам, кээ бирөө урушуп атат ошол Акаевди мындай кылыш керек эле, тиги кылыш керек эле деп да. Анан кийин менин өзүмдүн жеке оюм да жалаң гана Акаев маселеси боюнча эмес, башка биздин президенттер маселеси боюнча дагы эми баардыгы ката кетирген, баардыгы бирөө көбүрөөк, бирөө азыраак да. Ошол маселелерди талкуулап биздин Кыргызстан алакандай эл бар болгону, саясий күчтөр Кыргызстандын келечегин биригип ойлобосо, биримдикке келбесе Кыргызстан чачырап кетиши мүмкүн. Ошондуктан мына азыркы саясий туткунда отурган адамдарды дагы менин өзүмдүн көз карашым бошотуш керек да. Аларды бекем кармап анан кийин өзүнүн жеке таарынчы барбы же жокпу деген ойлор кетип атат да ар бир адамда. Мен ойлойм мамлекет башчысы кечиримдүү болуш керек. Анткени
bu мамлекеттин башчысы президент бүт элибизге мындай ата катарында да чоң биздин башчы катарында эсептелет да. Ошондуктан кеңири көз караш болуш керек дагы. Менин жеке оюм бүт саясий туткундардын баардыгы бошотулуш керек. Бирок биригип отуруп туруп сүйлөш керек. Эч кандай жанакындай революция сыяктуу кадамдарга барбай бириге отуруп көз караштарын айтып сындоолорун ачык сүйлөшүп анан кийин ушул мамлекетти азыркы өтө кыйын кырдаалдан кантип чыгарып кетебиз ошол маселелерди биз бирге чечишпесек мамлекет жылабайт алдыга. Азыр Кыргызстанда дагы ушул өзгөчө билим берүү тармагындагы мындай бир топ ата энелерди ойлоткон маселе жөнүндө сурабай койбой албайм. Бул сапат билим берүү мекемелериндеги жетекчиси Орхан Инандынын кармалып кетишинден кийинки жаралган көйгөйлөр эми бул системадагы мектептер, жогорку окуу жайлары бар, бул Кыргызстандагы лидер мекеменин бири. Анан алардын ошол мекемелердин анда окуган балдардын тагдыры кандай болот экен? Бул дагы биздин улуттук коопсуздугубузга кире турган жагдай да. Албетте. Ачыгын айтканда мен бул окуя болуп кетти Кыргызстандын ичинде. Бу жакшы эмес да, жакшы эмес тажрыйба болуп калды Кыргызстан үчүн. Мен ойлойм, бу өткөн ким тарабынан, кайсыл ведомство тарабынан ката кетти, туура эмес болду, аны изилдеп баа бериш керек да. Бу биринчиден өзүбүз ич арабыз да. Экинчиден мындай окуя башка кайталанбаш керек да Кыргызстандын ичинде. Бу экинчи нерсе. Үчүнчү нерсе бул саясий окуя болду. Анткени Турция мамлекети көптөн бери ошол маселелерди көтөрүп бул Гүленге байланыштуу адамдарды бизге бергиле же болбосо айдагыла деген сураныч менен бир канча жолу Атамбаевка да кайрылган, андан кийинки президент Жээнбековго да кайрылган, анан бүгүнкү президентке да кайрылышы мүмкүн да. Мен анысын билбейм, анткени мен жумушка келгеним жаңы эле болду да. Анан кийин кандайынча бул окуя болуп кетти, болгону эмне болбосун туура эмес окуя болду. Мен ойлойм, мамлекет жыйынтык чыгарышы керек э? Сөзсүз жыйынтык чыгарып туруп, мындан ары мындай окуя болбош керек. Анткени анын оорчунду өтө таасир, негативдүү таасир берген тарабы Орхан Инандынын өзүнүн жарандыгы бар экен да, Кыргызстандын жарандыгы бар экен. Ошондон мындай коопсуздуу мындай кооптуу маселе болуп атат да. О жара биздин жараныбызга ошондой мамиле кылгандан кийин башка жарандарыбызды ким сактай алат дегендей суроо туулуп атат. Ошондон муну сөзсүз баа берип изилдеп анан кийин баа берип мындан ары ушундай маселелер кайталанбаш керек. Азыр президенттик башкарууга өттүк деген менен мисалы кийинки окуяларда Кыргызстанды ким башкарып атат деген маселе дагы мындай айтыла калып атат. Дегеним таасир талаш боюнча мисалы УКМКнын жетекчиси Садыр Жапаров мырзанын досу экендигин баардыгыбыз билебиз. Бирок ошол эле учурда ушундай күч түзүмдөрү УКМК сыяктуу структуралар коопсуздук кеңешине карап координация алабы. Бул жердеги иштешүүнү сиз кантип жөнгө сала аласыз? Ошол Ташиев мырза менен конкреттүү эле айтайынчы. Мен бүгүнкү күнгө чейин мен Ташиев мырза менен тааныш эмесмин. Анткени жаңы жумушту баштадык. Мен ойлойм, буюрса ушу жакын арада отуруп сүйлөшөбүз албетте. Ал мырзанын кылып аткан нерселерин анан кийин мамлекеттин максаттары боюнча биргелешип сөзсүз кантип сүйлөшүп сөз табылбайбыз? Таба алабыз сөзсүз. Отуруп сүйлөш керек да. Мен алигиче тааныш элекмин. Ошондуктан жооп берүү кыйыныраак, бирок элде ошондой ой жаралыптыр да. Эми эки достун арасында мындай эмне деп коет, англисче компетишн деп коет, бири бири менен эметкенсип анан кийин бийлик талашкансып бири бири эметип атат деп да. Мен ойлойм, элдин оюгу деп да. Анткени мен жакын кимди Ташиев мырзаны көрө элекмин, тааныша элекмин. Президентибиз менен бир канча жолу сүйлөштүм, андай нерсени сезбедим. Ошондой талашуу бар экенин да, анткени баардыгы биргелешип иштеп атканын көрүп атам. Демек чыныгы андай нерсе жоктугу мен үчүн азыр сезилип атат президент тарабынан. Анан кийин Ташиев мырзаны мен көрө элекмин, бирок мен ойлойм, жанакы УКМКнын төрт тамганын иштеген тармагында кээ бир кеңеш берүүгө мен даярмын да. Анткени кээ бир нерселер балким башкача болуш керек эле да. Анткени УКМК бул
публикага чыгып, медиага чыгып, эме ведомство эмес да, мунун өзүнүн ички дүйнөсү, өзүнүн кылган иши тынч болуш керек да. Тынч. Коопсуздук мына кеңештики да ошол. Мына мен биринчи жолу жана акыркы жолу интервью берип атам, анткени интервьюдагы биздин башчылар менен кеңешип туруп, уруксат алмайынча болбош керек. Анткени коопсуздук тармак бул тынч гана иштеш керек дагы. Кээ бир суроолорго жооп бере турган болсоң, президенттин аппаратындагы пресс-службага жообуңду берип койсоң, алар бериш керек жоопту да. Ошондой болуш керек деп бардык мамлекеттерде ошондой. Анан кийин бизде Кыргызстанда бир аз өзгөчөлүк болуп атат да. Демократиянын аралчасыбыз деген түшүнүк менен батыш мамлекетте демократия болгон мамлекеттерде да ошондой. Коопсуздук тармагындагы жанагы 3-4 тамга ведомстволор жана коопсуздук кеңештер интервью бербейт да такыр. Берсе сөзсүз маалыматты берет президенттин өзүнүн пресс службасына да, алар гана жооп бериш керек. Мен ойлойм, ошондой жолго түшүшүбүз сөзсүз зарыл. Саясаттагы агы көгүйдөгү мындай бир чыңалууну жайгара турган сиздеги дипломаттык мүнөздү көбүрөөк айтып жүрүшөт да. Сиз эми иште ушул башкаруу өнөктүгүңүздө дейли, моделиңизде эмнеге көбүрөөк артыкчылык бересиз? Эң кыйын нерсе кайерде гана иштебегиле. Өкмөттө иштейсизби? Бул ар кайсы ведомствосо адам баласынын ортосунда тил табышуу. Демек дипломатия. Анан кийин көпчүлүк маселелердин чечилбегени бири бирине атаандашып, бирөөнүн айткан сөзүнө дагы башкача жооп берип, аны менен тең тайлашып, же болбосо жок, ал бул эмне кыйын бекен, мен дагы кыйынмын деген мамиле туулуп калат да. Анан кийин ошол эл адам арасындагы мамилени чечмейинче эч кандай башкаруу болбойт. Ошондуктан кайерде болбойлу дипломатияны бирөө түшүнөбү, түшүнбөйбү, бирок ошол деңгээлдеги дипломатия дагы сөзсүз болуш керек. Команданы түзүш дагы оңой эмес. Убакыт кетет. Ар бир адам бардыгы идеалдуу адам деп айта албайсыз. Дүйнөдө идеалдуу адам жок. Ар бир адамдын өзүнүн чымыны бар дейт го, кыргыздар айтат. Ар бир адамдын өзүнүн жакшы тарабы да бар, жаман тараптары да бар да. Ошол команданы түзгөндө, адамдар менен иштешкенде сөзсүз жакшы тараптарына көбүрөөк көңүл буруп, ошону ошол жолго салып, анан кийин жаман тарабын көрсөткөнгө мүмкүнчүлүк бербеш керек да. Убакыт да бербеш керек. Ошондо команда иштеп кетиши мүмкүн. Анткени мен ошол тармагында өзгөчө көп ар кайсы улуттардын жарандары менен бирге иштешип, менин командамда арабтардан да болгон, Американын жарандары, Англияныкы, Канаданыкы, Японияныкы, Жапондордукы, Кытайлардыкы, ушул бир канча адамдар чоң-чоң мамлекеттин да жарандары болгон да. Өзлөрүн өзү мындай чоң эсептеп, мындай сынап, бул сен бул ким, Кыргызстандан келген, бизди башкара турган ким деп да. Бирок бара бара тил табышып, команда түзүп иштешип кеткенбиз да. Мен ошон үчүн ишенем, балким кыргыздар эмне, Кыргызстандын ичинде кыргызстандыктар тил табышпайбызбы деп да. Сөзсүз табышабыз. Анткени талаша турган нерсе жок. Биздин оюбуз мамлекеттин келечеги. 2017 жылдан бери сиз кыргыз саясатында мындай ысымыңыз кадыресе белгилүү боло баштады. Же ал учурда сиз президенттик шайлоого катышкансыз. Мен билем, сиздин өзүңүздүн жетектеген саясий партияңыз бар. Алдыда чоң бир саясий өнөктүк турат. Сиз мамлекеттик кызматта иштеп, бирок ошол партияңыз парламенттик шайлоолорго катышышы мүмкүнбү? Деги эле саясий ишиңизди уланта бересизби? Анткени мисалы Орусияда ошол эле коопсуздук кеңешин жетектеген Медведев деле өзүнүн партиясын дайыма сүрөп келе жатпайбы? Туура, мен мурунтан жетектеген Кыргызстандын социалисттик партиясы бар, КСП. Же орусча айтканда Социалистическая партия Кыргызстана деп да. Ошол партия ошол келе турган шайлоого катышабы, катышпайбы деген чечимге келе элекпиз, бирок жакын арада чечим кабыл алынат. Бирок мен өкмөткө жумушка өткөндүгүмөн, мен партиянын күнүмкү жумушуна катыша албай калдым да. Аерде төрагасы да бар саясий кеңештин. Бирок саясий багытын аныктап атасыз да? Саясий багытын сөзсүз аныктайбыз да. Мен ойлойм, катышабызбы, катышпайбызбы жакын арада чечим кабыл алынат. Албетте партия жылыш керек да алдыга.
партиянын программасы дагы бар. Ошол программа мен ойлойм туура программа деп да. Ошол программа боюнча, ошол программанын негизинде дагы мен ошол көз карашымды, сунуштарымды, кеңешимди берип атам азыркы маалда. Сизди арканды алыс таштаган аналитик катары билебиз. Кийинки президенттик шайлоодо өзүңүздү президент катары көрүңүз келет. Жок, азыркы маалда мен өкмөткө кирдим. Эми өкмөткө киргенден кийин бир амбицияңыз жокпу? Билесизби, бул алдын ала айтыш туура эмес го деп ойлойм. Өзгөчө азыркы маалда, азыркы биздин келишим, мен жардам берип атам, жардам беремин. Анан кийин кокустан биз келген келишимди аткара албасак президент тарабынан башка жеңба ууда команда тарабынан аткарылбаса, анан кийин иш койгон пландарыбыз ишке ашырылбаса, албетте анда башкача жол менен, өзүбүздүн саясий жол менен кетиш керек болот да. Бирок азырынча мына биздин мен берген ууда, мен өзүм ууданы берсем, уадамда туруктуу адаммын да. Уадамды берсем, сөзсүз иштешип жардам бергенге аракет кылам. Демек, азыр бу саясий амбиция катарында эч кандай көз караш жок менде. Сиздин эл аралык дүйнөлүк мен деген лидерлер менен жеке мындай жылуу жакшы мамилеңиз бар экен деген айтып жүрүшөт. Менимче бул жумушта дагы ошол алакаңыз түздөн-түз таасирин тийгизсе керек. Анан айрымдарын ысымдарын ачык айта аласызбы же бул дагы мындай сыр болушу мүмкүнбү? Эми сыр да эмес, бирок мындай нерселерди саясатта эл айтпайт да, колдонбойт да. Колдонсоң мындай айтпай колдонушуң керек да. Албетте мен менен бирге окуган балдар дагы бар. Кээ бир мамлекеттердин президенттери да. Бирге иштешкен, Бириккен Улуттар Уюмундагы иштешкен адамдар дагы бар. Көпчүлүгү мындай чоң деңгээлдеги иштеп, өзүнүн мамлекеттеринде башчы болуп кайта келип, тышкы иштер министри болуп кайта кетип иштешкен адамдар дагы көп. Мына кечээ күнү дагы мен отуруп эметип атканда генералды секретарь бар ООНдун секретары да. Ошонун орун басары чалып калды кечээ күнү кечинде. Чалып ушундай сен жаңы жумушка кирип турсаң куттуктайбыз, анан кийин ушундай маселе болуп атат, жардам бере аласыңбы деп да, мындай кеңеш катарында сүйлөшүп кечээ күнү бир саатка жакын сүйлөшүп калдык, бир 40 мүнөттөй сүйлөшүп калдык да. Ошондой мамиле бар. Ар кандай мамлекеттерде, ар кайсы мамлекеттерде да, кээ бирөөндө президент катары, кээ бирөөндө министр иностранных дел, тышкы иштер министри катары иштеген адамдар, кээ бирөө парламентте иштегендер, иши кылып тааныштар көп. Анан кийин алардын атын атаган кереги жокко дейм да, кажет деле жокко деп да. Сизге анда чоң рахмат. Албетте бир топ суроолорубуз жоопсуз мындай убакыттын тардыгына байланыштуу бере алганыбыз жок. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Жаңы өзгөрүүлөрдү сизден күтөбүз эми. Эми менин сизге дагы каалоом ийгилик болсун. Биздин жалпы элибизге ийгилик, мамлекетибизге ийгилик да. Анан кийин эми мындан ары интервью бергенге мен ойлойм, менин көз карашым да, мен өзгөргөн жокмун. Бирок менин азыркы постум интервью үчүн эмес да. Интервью бербеш керек деп мен ойлойм, ишенем терең. Бул тажрыйба баардык мамлекеттерде ошондой. Албетте байланыш болот. Анан кийин жанагы айтып кеткен сөздөр боюнча мен толук ишенем, биздин өзүбүздүн көз карашты ишке ашырууга мен сөзсүз бар болгон колумдагы болгон мүмкүнчүлүктү, бар болгон колумда болгон күчүмдү жумшаймын. Анан кийин андан ары кандай болот, аны эми убакыт жана турмуш көрсөтөт.